Баарыбызга белгилүү, жылда калк болуп калган сүмөлөктү жактап атабыз. Биздин сүмөлөк тургундары, бала бакчалар, айдаган адамдар баардыгы келип, биздин сүмөлөк дагы сүмөлөктү токтоп калбай, аталар, деген балакчаларды, баардыгыңыздарды алдыда келе жаткан Нооруз майрам менен куттуктайм. Сиздердин, жалпы элдин катышуусунда бул жерде кичинекей майрам өткөрүп атабыз. Сүмөлөк илгерки ата бабабыздын атам замандан бери келаткан чоң майрам экен. Илгери жокчулукта ушинтип суунун чоң казандын түбүнө ташты салып алып, мына азыр жарма чыгат деп кылдыратып отуруп баягы, анан кийин бала уктап, курсагын ачканын билбей калган экен. Ошондон калган сүмөлөк экен. Ошентип баласын энеси курсагын тойгузган экен. Эми бүгүн биз, кудай кааласа, токчулук заманда жашап атабыз сиздер менен бирге. Мына биз, өзүңүздөр көрүп, быйыл 3 жыл толот. Биз болсо эми балдар тарбиялап, өзүбүз тынч болуп отуруп калганда түзүп алганбыз. Биздики сал эмерээк, жайраак жүрөт. Анан бизге теңелбей, силер чуркап, ак элечек апаларды дагы катарыңарга кошуп, улам жакшы нерселерге кошуп умтулсаңар, биз силерге, кудай кааласа, жөлөк таяк болобуз. Биздин аркабыздан топтун болгондо биз ушунчалык терең ыраазычылык билдиребиз. Анан жакшы, анан биздин ушул үч жолку сүмөлөктү өткөргөндөн кийин сүмөлөктү бирөөгө өткөрүш керек экен. Анан мүмкүн болсо, жетекчиңиздерге сүмөлөктүн эстафетасын сиздерге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Көпкө чейин бул сүмөлөктүн куржуну эч убакта жерде кала бербеш керек. Мындан ары уламдан улам уланып, сүмөлөк мындан ары дагы далай жерди кыдыра берсин. Ошон үчүн ушул сүмөлөктүн куржунун сизге тапшырып коебуз. Сен ала бер, балам. Азыр эми мына өзүбүздүн жасаган сүмөлөктү бышырып алдык. Баарыбыз тең жашакай кылып, муну таң атканча келин келчектер, бала чакалар баардыгы тең жашакай кылып туруп, азыр мына тиги сүмөлөктү бышырып алып, азыр ашып атабыз баардыгын. Бул ушу бизге тиги берекени алып келе турган, ушул жылы бир жакшылыкты алып келе турган эми сүмөлөк болсун. Сүмөлөктүн да тилеги аябай жакшы болот, токчулукту берсин, аманчылыкты берсин. Мынакей, сүмөлөгүбүз азыр даяр болуп калды. Эми, балдар, мына көрдүңөрбү, бышырып алган эмеңер жакшынакай болуп туруп, мына тиги даяр болуп турат. Сүмөлөктү азыр жакшынакай кылып алып ооз тиесиңер баардыгыңар тең. Мынакей, ушу бул сүмөлөк бизге ушул дайыма жакшылыкты, токчулукту, аманчылыкты алып келе турган сүмөлөк болсун. Алып келе турган, элге ынтымак, ырашкерлик бере турган. Мына кечээден бери сүмөлөк.